Ассаламу алейкум, кадырман телекөрүүчүлөр! Назарыңыздарда Райян теле долбоору. Сиздер менен биргеликте бүгүнкү берүүбүздө акыркы убакта ушул устаздардан, мугалимдерден, аттуу баштуулардан бир насаатка жана бир багытка муктаж болуп турган бир маселе туурасында сөз кылмакчыбыз. Андыктан бүгүнкү биздин коноктор менен тааныштырып кеткен болсок, оң жагымда Ысык Көл областынын казысы Алмаз ажы, андан кийин Ак Суу районунун баш имам хатиби Асан Тура ажы, бул жакта Абдыразак ажы, Чолпон Ата шаарынын баш имам хатиби жана ошондой эле Кара Көл шаарынын имам хатиби Талант ажы. Кош келипсиздер! Баарыңыздарга Аллах Таалам ыраазы болгон болсун, Аллах Таалам илимиңиздерге береке берип, элибизге, жерибизге пайдалуу кылган болсун. Ислам дининде Аллах Таалам ар бир буйрукту буйруганда, андан кийин кантип сыйлаш керек же болбосо эмне кылыш керек деп, сөзсүз түрдө бир буйрукту толуктап, пайгамбарыбыздын сөзү менен Алла Таала өзүнүн буйруктарын толуктап келет. Ошолордун эң эле биринчиси, Аллах Таалам өзүнө шерик кылбоого буйруйт ар дайыма. Бирок ошону менен биргеликте эле эң биринчи адам баласы өзүнүн ата энесин сыйлаганга буйруйт да. Ошондуктан, устаз, сиздер менен биргеликте бүгүн ушул ата эне туурасында сөз кылайлы деп чечтик, өзүңүздөр билгендей. Андыктан айтсаңыз, негизи эле ислам дининде ата энени сыйлоо, урматтоо кандай деп көргөзүлгөн? Бисмилла рахмани рахим. Баардык мактоолор улуу Алла Таалага болсун жана баардык салам салаваттар сүйүктүү пайгамбарыбызга, анын сахабаларына, үй бүлөсүнө болсун. Чындыгында ата энени сыйлоо исламда өтө жогору коюлган. Менимче, баардык диндерде эле ата энени сыйлоо бул бар нерсе, бирок ислам динибизде ата энени өтө кадырлап, урматтап, аны барктап, урматтоо өтө жогору деңгээлге коюлган. Куранда айтылгандай, ошол биринчи Аллага баш ийүү, пайгамбарга баш ийүү, ошондой эле ата энеге жакшылык кылуу ушу бир аятта келгенден, демек, бул ушул аяттын маанисинен биз ошо ата энеге канчалык тең даражада жакшылык кыларыбыз көрүнүп турат да. Анан бул ата эне деген жалгыз болот да, эч кандай ата да жалгыз, эне да жалгыз да. Балким, жетим болуп калып, башка бирөө ата кылышы мүмкүн же башка бирөө эне кылышы мүмкүн, бирок эч убакта өз ата энедей болбойт. Ошон үчүн кандай болсо, бир аалым айткандай, ошол бир адамдын, бир инсандын энеси өлүп, бир дүйнөдө өтүп турган болсо, ошол бул баягы бул дүйнөдөгү бейиш деген, эне деген бейиштин эшиги жабылды дейт да. Баягы сахабалардын доорунда бир сахабанын энеси каза болгондо ушунчалык ыйлайт да. Эми сахабалардын деңгээли менен бүгүнкү адамдардын деңгээли эми салыштырып болбойт. Чындыгында ошо сахабабыз көргөн ошол замандаштары, анын сахабалар дагы бул эмне үчүн ыйлап атасың дегенде, ошо бул энесинин, бул дүйнөдөгү баягы эне деген бейиштин эшиги мен үчүн бүгүндөн баштап жабык деп жооп берген бир мындай эскертмелер бар да. Демек, ошол ата энени сыйлоо же болбосо ата эне ыраазы болмоюн, мына Кудай ыраазы болбойт деп бул кыргызда бир макалда айтып жүрүшөт, бирок чындыгында бул түпкүлүгү динден алынган да. Хадистен алынган. Хадистен алынган. Ошон үчүн ата эне кандай болбосун, кээде, мына кээде баягы дин десе эле баягы намаз окуган атаны сыйлаш керек же намаз окуган энени сыйлаш керек, башкасы деген мааниге чыкпайт. Андай эмес да. Баягы ыйманы барбы, жокпу же башка динде болуп калып, учурда болуп калат бүгүнкү күндөчү. Ошон үчүн баягы кандай ата эне болбосун, ал башка динде болобу же арак ичимдик ичип жүргөн адам болобу же туура эмес жолдо жүргөн, ошол кандай болсо дагы ошол атаны сыйлоо ошол перзенттин милдети болуп эсептелет да. Аллах Таалам ыраазы болгон болсун. Устаз Асан Тура ажы, сиз айтсаңыз, азыр эле айтып өткөндөй, ислам дининде чоң мааниге ээ дедик. Ооба. Ошо менен биргеликте эле ата энени сыйлап, күнүмдүк жашообузда сыйлашыбыз керек, негизи карашыбыз керек. Ушуга сиз толуктап дагы айтсаңыз. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллахтын ысымы менен баштайм. Жараткан Аллах Субханаху ва Таала бизди ошол ыйман жолуна салып, ата эненин кадырын билген. Ата энени кантип сыйлаш керек, урматташ керек, ата энеге канчалык мамиле кылсак, бул дүйнөбүздө, акыретибизде жакшы болоорун биле турган инсандардан кылды. Эми ар бир ата эне, энебиз да, атабыз да ушул үмүт кылган, Кудайдан тилеп, Кудай берген кызына, баласына ушул кызым, балам бир бактылуу болсо экен, бир турмушта бир ордун таап жашаса экен, элдин астында, Кудайдын астында бир жерди каратпаса экен деги эле башка мындай бир жакшынакай ниеттер менен, үмүт менен жашайт. Кудай Таала ошондой перзентти берсе, ушундай той берип кубанат, ошого жакшынакай тарбия берет. Бул ар бир ата эненин милдети, албетте. Бирок бул жерде маселе ошол баланын же кыздын ата энеге болгон мамиле кандай болуш керек өзү, кандай ошону ардакташ керек, кандай сыйлаш керек, ошонун билбегендиктен бүгүнкү күндө көпчүлүк аталарыбыз, энелерибиз аттиң деп деген учурлар жок эмес. Бузук иштерге барып, зордук зомбулук сойкулукка барып, ата энени жер караткан күндөр жок эмес. Атүгүл өзүнүн жанын кыйгандар да жок эмес. Ушунчалык мээримин төгүп чоңойтуп койгон ата энени өзү чоңоюп алгандан кийин карылык үйгө тапшырып кеткендер жок эмес. Ата энесин ыйлаткан балдар жок эмес. Өзү эмесин, сабактарын жакшы окубай, мектепке мугалимдердин астында жерин караткан учурлар жок эмес деп айтып отурсак, көп ушундай көйгөйлөр бар. Мунун себеби эмнеден болуп келип чыгып атат десе, ошол балдарыбыздын, кыздарыбыздын өзү Кудайдын астындагы милдети, анан ата энеге болгон жоопкерчилигин, милдетин билбегендиктен ушул ишке барып атат. Эгер ошону билгенде эле, анда алар, балдарыбыз андай ишти кылбайт эле. Бул эми кандай болуп ошол ордун, ата эненин ордун ордуна коюп алат десе, эгер ошол балабыз, кыздарыбыз исламдан илим алып, ыйман жолуна түшүп, ата эненин орду каякта, өзүнүн милдети каякта экенин билип алган болсо, анан ошол акыйкат пикирин, өз ордун билип, акыларын, укуларын ордуна коюп алган болсо, бул маселе чечиле турган маселе. Ансыз эгер ушул абалда кете берсек, дагы Кудай өзү сактасын, ата энени такыр Демек, капа кылып коебуз. Эгерде биздин жаштарыбыз ушул жаатта илим алып, ушул жаатта мындай руханий байлык албаган болсо, ата энени өз ордуна коюу кыйын. Кыйын. Аллах Таала ыраазы болсун, устаз. Устаз, сиз айтып кетсеңиз, биз азыр устаз кээ бирки көйгөйлөргө токтолуп кетти. Устаз ислам дининде кээ бирки ордуларына токтолду. Ушуга дагы толуктап айтсаңыз, сиз негизи эле ата энени сыйлаганыбызда биз ата жана эне бул бейиштин ачкычы, бейиштин ачкычы эненин таманынын астында деп динибизде дайыма эле айтылып, пайгамбарыбыздын хадиси, аяттарда айтылып келет да. Ошон үчүн бүгүнкү күндө жаштарга дагы көбүрөөк эскертүү болуш үчүн толуктасаңыз. Алхамдулиллахи вахдаху, ассалату ала ман ла набийя ба'даху, амма бa'д. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Амма бa'д. Урматтуу мусулмандар, баарыбызга Алла Таала бактылуу жашасын. Менин кулдарым эки түбөлүктүү жашоодо дагы жүзү жарык болуп, бейиши болсун деп бизге чексиз мээримдүүлүгүн төгүп, Куран Каримди жиберди. Бизге китеп жиберди. Биз Алла Тааланын Кураны менен жашашыбыз керек. Кудайга кул кылып жаратып койгонуга чексиз ыраазычылыкты билдиришибиз керек. Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламга үммөт кылып койгонуга чексиз шүгүрлөрдү, ыраазычылыктарды билдиришибиз керек. Канчалаган пайгамбарлар Мухаммеддин үммөтү болсок эле деп арзуу кылып татык жашоо, аларга Алла Таала буйрубады. Сиз менен бизге Мухаммед саллаллаху алейхи ва салламга үммөт кылып койгонуга Алла Таалага терең ыраазычылыкты билдирип, пайгамбарыбыздын артыкчылыгы дүйнө жүзүндө эч кандай бир адамды теңдеш кылып болбойт. Эч кимге берилбеген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламге билим берилди. Эч кимге, периштелерге дагы жакын башка пайгамбарларга берилбеген дагы сыпаттарды Алла Таала берди. Ошон үчүн, бир туугандар, биз бактылуубуз. Бардык дубалардын кабыл болушуга бир пайгамбарга Алла Таала убада берди. Пайгамбарыбыз үммөтүм намаз, үммөтүм да намаз деп биздин камыбызды көрүп, ушундай жакшы жыргал жашоого бардык шарттарды түзүп бергенден кийин Алла Таала Куран Керимде ким Аллага баш ийсе, Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга баш ийбесе, анын баш ийишлиги бекер деп айтып жатат, бир туугандар. Ким Аллага баш ийсе, Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламга баш ийсе, ата энесиге баш ийбесе, мунун дагы баш ийишлиги бекер деп жатат, бир туугандар. Биз Алла Таала Куран Каримде: ولا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما дейт Алла Таала. Сен ата энеңдин алдында эч кандай үшкүрбөгүн, ата энеңе каяша кайрыбагын, ата энеңди зекибегин, ата энеңдин алдында өзүңдү төмөн сезгин, ата энеңе жылуу мамиле жасагын. Ата энең бирөө же экөө карылыкка жетип, сени менен чогуу жашап калса, сен өтө бактылуу адамсың. Силерге тамак аш берип атам, кийим кече берип жатам деген сөздөн алыс болгун. Ата энеңди көздүн карегиндей сактагын, ата энең конок кеткиче батасын алып калгын деп Алла Таала бизге түбөлүктүү бактылуулукка чакырып жатат, бир туугандар. Биз Куран менен, пайгамбардын сүннөтү менен жашаган болсо, эки дүйнөдө кем болбойбуз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ал жаннаты тахта акдами уммахатикум», бейишти силер башка жактан издеп жүрөсүңөр, бейиш силердин төрөгөн энеңердин таманынын астында дегенде, сахабалар укканын аткарышат эле, иш жүзүндө көрсөтүшөт эле. Биз андай болсо бейишке татыктуу болобуз деп, өзүнүн төрөгөн энесини ийнине көтөрүп, бир айтымдарда жети жолу ажы кылдырып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алдына келишти, бир туугандар. Сиз бейиш энелердин таманынын астында деп айттыңыз, биз бейишке татыктуу болдукпу деп сураганда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жылмайып туруп, эмне жумуш жасадыңар дегенде, төрөгөн энебизди ак сүтүн актайбыз деп, жети жолу Меккеге ажыга энебизге көтөрүп барып, ажы кылдырып келдик деп айтканда, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жылмайып туруп, бир таттуу уйкусунан ойгонуп, бир эмизгенчалык жумушту аткарган жоксуңар деп айткан, бир туугандар. Ата эненин милдетин аткаруу мүмкүн эмес. Ата эне түгөнбөй турган байлык. Ошо ата эненин көздүн карегиндей сактап, бизге бул дүйнөдө Алла Таала эмне себептен жиберди? Албаб. Алла Таала: «Кудайдан корккула, эй акыл ээлери», — дейт Куран Керимде. Сиз акылды берди, ой жүгүртүү берди. Ата эне бир көз ирмем жашоодо түбөлүк бизди берген жок. Ата энебизди баардыгыбыз конокпуз. Ошон үчүн тирүү кезибизде ата энебиздин көздүн карегиндей сыйлап, батасын алып калбасак, тиги дүйнөдө Кудайдын алдыга барганда өкүнүч эч кимге пайда бербейт. Ошондуктан жаштарыбыз, бир туугандар, ата энеңиздер жаныңыздарда турганда ушул убактыны бөлүш керек. Ата энеге убактыны бөлүп, ушулардын кызматын өтөп калбасак, эртең өкүнүч эч кимге пайда бербейт, бир туугандар. Демек, устаз, бүгүнкү күндө кимде ким ата энеси тирүү болуп, анын ал ата энесинин жанында болгон болсо, сөзсүз түрдө ал ушул мүмкүнчүлүктү туура пайдаланып калыш керек экен. Бул жерде бир нерсеге толуктап кетейин дедим. Бизде көбүнчө, устаз, ата эне жөнүндө сөз болгондо, бизде мындай сөз болуп калат эмеспи: ата энем мени менен турат же мени менен жашайт деген сөздү айтып калабыз го. Бирок менин оюмча, ушул сөз негизинен туура эмес деп ойлойм да. Тетирисинче, биз ата энебиз менен турган болуп айтылыш керек. Ошол сизге же мен үчүн аталган үй болсо дагы, эгерде ата энем ошол жерде турган болсо, ошол үй дагы меники дагы ата энемдики болгондуктан, айтылганда дагы адептен мен ата энем менен турам деп айтылыш керек деп ойлойм да. Ошон үчүн, устаз, Талант устаз, сиз ушул сөзгө улатсаңыз. Өзү деги эле ислам дининдеги ата энени сыйлоо, кадырлоо барктоо ушундай жогорку деңгээлде. Бирок бүгүнкү күнгө салыштырып көрсөңүз, Куранда айтылган, хадисте айтылган ушундай чоң нерсе, бирок бүгүнкү абалга токтолсоңуз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Эң биринчиден, бүткүл ааламды жараткан Аллах Таалага мактоолор, сүйүктүү пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисаламга салават жана дубалар. Чындыгында, ата эне жөнүндө сүйлөш бүгүнкү күндө мына биздин Ысык көлдөн дагы чоң болгон нерсени сүйлөгөндөй сезиш керек ар бир инсан. Себеби ата эне бул орду толгус нерсе. Жараткан Аллах Таала Куранда: Жараткан Аллах Таала бир гана өзүнө сыйынышты буйрат дагы, ата энеңиздерге жакшылык кылышты буйрат. Аллах Таала Куранда канча аяттарды келтирген болсо, деген аяттарды көп келтирет, ата энеңерге жакшылык кылгыла депчи. Бирок эмне себептен Аллах Таала Куранда ата энелерди балдарыңарды жакшы көргүлө деп айтпайт? Себеби мына ошол балдарга болгон сүйүүсүн Аллах Таала ата эненин көкүрөгүнө табийий нерсе бул салып койгон, фитра нерсеси. Дүйнөдө бир дагы ата энени балким айта албайбыз, баласы туура эмес нерсе кылып койсо же болбосо келини менен бир урушуп талашып калган болсо, эки кудагый сүйлөшө турган болсо, эч качан бир келинине тарта турган же күйөө баласынан тарта турган акыбалдар болсо дагы өтө аз. Себеби ар бир ата эне өзүнүн баласын коргоонго аракет кылат экен. Табигый нерсе экен да. Ошол себептен бул ата эне өтө улук нерсе. Пайгамбар алейхиссалам өтө бир мыкты хадис айткан: ата эне жесең бейишиң, жесең тозогуң деп. Ошол себептен бул ата энеге кызмат кылуу бул динибиздин эң чоң ибадаттардын бири, жада калса жихадтан дагы чоң боло турган ибадаттардын бири. Пайгамбар алейхиссаламга бир адам келип: «Я Расулулла, жихадка барышка уруксат бер», — дегенде, «Ата энең барбы?» — дейт. «Бар», — десе, «Ошол ата энеңе кызмат кылганың бул сенин жихадың», — дейт. Демек, ошол жихадтан дагы улуу болгон ибадат бул ата энеге жакшылык кылуу экен. Демек, устаз, алла ыраазы болсун, бул дагы парыздыгы ушунчалык жогору даражада. Жогору даражада. Эми жанагыга токтолуп кетсеңиз, бүгүнкү күндө коомчулукта ата энени сыйлоо, урматтоо канчалык даражада, кандай болуп жатат? Чындыгында, бүгүнкү күндөгү жашообуздагы болуп аткан проблемалар, бүгүнкү күндө жаштардын мындай бир ийгиликке жетишпегендиги, бүгүнкү күндө жашообуздагы ырыскынын тардыгы, же болбосо кээ бир жерлерде баягы жандын жабай коюшу, же болбосо бир жерлерде ушул кардын өтө көп жаашы, бул чындыгында териштирип көрө турган болсок, мына ушул ата энеге болгон сый урматтын жоктугунан бүгүнкү күндө ушундай ар кандай нерселерди Аллах Таала бизге берип атат да. Ошол себептен ата энеге кызмат кылуу чындыгында биздин коомчулукта жашообузда карап көрсөк, бир жокко эсе болгондой болуп баратат да. Суздашып баратат. Суздашып барышат. Себеби жөнөкөй мисалы, мына ушул биздин шаарыбызда же болбосо борборубузда караган жөнөкөй эле бул маршрутканы карай турган болсок, ата энелер келе турган болсо, кээ бир жаштарыбыздын телефондорду чукуп же болбосо наушниктерди кулагына салып алып, аны көрмөксөнгө салышат да. Же болбосо жөнөкөй эле мисал, баягы очередке тура турган болсо, ошол ата энелерди бир астыга жылдырып коелу деген нерсе бүгүнкү күндө адамдын өзүнүн тек башын эле улуулугун сыйлап алдыга жылдырып коюу бүгүнкү күндө бул мындай бир сейрек кездесе турган нерсе болуп атат да. Ошол себептен пайгамбар алейхисаламдын күйөө баласына Али разиаллаху анхуга бир адам келет дагы: «Я Али, мен өзүмдүн ырыскымдын ушунчалык таарлашып атканын сезип жатам», — дегенде, Али разиаллаху анху: «Сен эмне, баамдаттан кийин уктап атасың?» — деди. «Жок», — деди. «Сен сынык тарак менен чачыңды тарап атасың?» — деди. «Жок», — деди. «Улуулар турган жерде сүйлөп атасың?» — дегенде, «Жок», — деди. «Андай эмесе, сен ата энеңе дуба кылбай атасың?» — дегенде, «Ооба, мен ата энеме дуба кылбай атам», — деп айткан экен да. Демек, ошол ырыскыбыздын тар болуп калышы дагы бул ата энебизге дуба кылышты токтотуп койгондуктан. Демек, мына ушул нерсе. Демек, бул жерде сиз жакшы нерсеге токтолуп кеттиңиз. Ар бир адам өз жашоосуна бир көз салып көрсүн. Кандай жашап жатат, кандай болуп жатат, ошого карап ата энесине болгон мамилесине мындай өзү бир тыянак чыгарса болот. Тыянак чыгарат, ооба, туура. Аллах таалам ыраазы болгон болсун. Устаз, сиз эмне деп айтат элеңиз? Жакынкы күндөрдө эле ушундай кээ бирде ушундай окуялар дагы болуп жатпайбы азыр? Өзүнүн ата энесине карылар үйүнө таштап койгон же ур токмок алып, ушундай жаман абалдар болуп жатат да. Ооба, акыркы мезгилдерде интернет барактарын карай турган болсок, мына жакында эле бир кыргыз эле жараны өзүнүн 80 жаштагы энесин уур токмокко алып, ушундай адамдын үйүрү кача турган, зээни кейи турган бир окуя болду. Бул бир эле эмес да, бул азыр биздин мамлекетте билингени. Бул эми тилекке каршы ошо биз эле Кыргызстанда мусулман деп жүргөндөр эле ушул миңдеп саналат да. Демек, ушунун баардыгы келип баягы эле ата энени урматтоо деген нерседен, жүрөгүндө ыйман деген нерсе жоктугу, боору таш болуп калган негизинен келип чыгып атат да. Анан мен бул кээде азыр биз баягы тирүү инсандардын дагы тирүү инсандарга, тирүү ата энелерге мындай жакшылык көрсөтүүнү, ырайым көрсөтүүнү же болбосо бир кызмат кылууну кеп сурап атпайбызбы. Балким, тилекке каршы кээ бир инсандардын ата энеси көрбөй калгандар да бар да. Кичинекей кезинде же эсинде, акылында калган жок. Бирок аларга кыла турган кээ бир жакшылыктар бар да. Ал жакшылыктар кандай болушу мүмкүн? Мисалы, сүйүктүү пайгамбардын хадисинде эгер адам өлө турган болсо, бүтүн амалдар токтойт дейт, э. Бирок үч нерсенин сообу ошол өтсө да, өтүп кетсе дагы аркасы сообу тийип турат дейт да. Ошонун үчүнчүсү мына ошо адамдан калган, ошол өлгөн адамдан калган эркек болобу, кыз болобу, ошонун жакшылыктары. Мына туура тирүү кезде күчүнүн жетишинче анын урматтап, анын жанакындай батасын алып, Кудай ыраазы болушун батасын алып калган жакшы. Бирок, тилекке каршы, эрте өтүп кеткендердин дагы ошо кыла турган жакшылыктарыбыз бар да. Ошо жакшылыктар дегеним, мисалы үчүн, ал айтышы мүмкүн да бир адам: «Мен атамды көргөн эмесмин же энемди көргөн эмесмин. Бүгүн ушу менин жашоом, ата энем тирүү болуп, ушу жашоомду көргөндө, мен ага сый урмат көрсөтөт элем, жанакындай таманан өбөт элем» деген сыяктуу, жанакындай исламдагы айтылган хадис, аяттардын баарын аткарам деген ниетте болушу мүмкүн да. Бирок ата энеси жок, тилекке каршы. Бирок ошондой болсо дагы, ошол ата энеси өтүп кетсе дагы, ошондо калган эркек бала, кыз бала ыймандуу атпайбы, ошонун окуган намазы дагы, туткан орозосу дагы, бай болуп берген зекети, садакасынын баардыгын эч кандай, ошол өзү канча сооп отурган болсо, ошол сообун ата энесине тийип турган. Демек, мусулманчылыкта бир гана тирүү кезде эмес, ата энеси өтүп кеткенден кийин дагы кыла турган жакшылыктарыбыз бар экен да, мына ушул. Устаз, Алла ыраазы болсун. Эми азыр ушул орозо айында дагы кандай мүмкүнчүлүк бар? Кимде ким ушундай ата энесин, эгерде тирүү болгон болсо, сыйлайын, урматтайын, кадыр баркына жетейин, бир чоң соопко ээ болоюн деген болсо жана ошондой эле өтүп кеткен болсо дагы, кандай мүмкүнчүлүктөр бар орозодо? Эми эгер өтүп кете турган болсо, албетте, өтүп кеткен ата энени бир гана ыйык Рамазанда баардык ибадаттардын сообу артык. Куран окусак дагы, анын ар бир тамгасы сооп жазат эмеспи. Ошондуктан өтүп кеткен ата энебиз боло турган болсо, аларга деген көбүрөөк дуба кылып, анан көбүрөөк куран окуш керек да. Ал нерсеге башка нерсе жок. Кыргызча айтып коет го: «Өлгөн кишиге курандан башка эчтеке жок» депчи. Демек, ошол экен. Ал эми бул эгер андайды кылбай жүргөн турган болсо, орозо, мына, баардык жерде айтылат, бул кечиримдүүлүктүн айы деп. Демек, ибадаттын айы дегенден, бул кандайдыр бир урушкан адамдарга бир адам ортомчу болсо дагы, бири биринин күнөөлөрүн, мындай каталарын кечиришет да, бир себепчи болот да. Бул орозо ошол мусулмандарга бир себепчи болуп эсептелет да. Демек, ошо мындай айтканда, повод болот да. Мындай ошол орозонун айы менен шылтоолоп, ошол ата энеси менен аралашып жүрсө, ошол Рамазан ушундай экен, Алла Таала ушундай буйруптур деген бир нерселер менен дагы ошол нерсени жолго салып, ата энесинен кечирим сурай турган болсо, албетте, ал адам ата эне, албетте, ал жерде нааразы болуп жүргөн ата дагы, эне дагы жок дебейт да. Андан кийин, албетте, Алла Таала дагы ошол кылган күнөөлөрүн кечиришине себеп болот Рамазан айында. Алла ыраазы болсун. Устаз, айтсаңыз, биз ата энеге жакшылык кылуу дегенде, устаз жакшы нерсени айтып кетти: намаз окуган болсок, дуба кылган болсок, ушундай жакшы нерсе депчи. Бирок кээ бирки убакта жанагы андан да тереңирээк ой жүгүртүп көрө турган болсок, ошол баланын түз жүргөндүгү, туура жүргөндүгү, элдин акысын жебегендиги, Кудайдын айткандыгын кылгандыгы, арам адалды ажырата билгендиги, ошого амал кылгандыгы дагы өзү негизи, сиз айткандай, жанагындай сообу ата энеге жетет да. Ошон үчүн ушул нерсеге дагы токтолсоңуз. Бир эле ушундай ибадат нерселерге эле чектелбейт да, ата энеге баланын башка кылган амалдары, жүрүм туруму дагы ата энеге жетет да. Бул маселеге биз эмне деп айткыбыз келет десе, ислам эмне дейт, жараткан Алла Таала эмне дейт, ушул тууралуу айтып токтолуп кетким келет да. Ооба, жогоруда жакшынакай сөздөр, жакшы багыттар айтылып кетти. Бирок канткенде ошол өзүбүз дагы бир тынч, бакубат, берекелүү, жүрөгүбүздө тынчтык болуп жашайбыз, качан ошо ата энелерибиз да ошондой жашайт десе, эгерде биз Кудай айткандай, пайгамбарыбыз көрсөткөндөй ата энебизге мамиле кылсак. Жараткан Алла Таала өзү жараткан пенделери канткенде жакшы болот, канткенде берекелүү болот, канткенде берекесиз болот билүүчү зат. Канткенде, себеби Алла Таала жараткан пенденин ар бир кыпынын билүүчү зат. Вот ошол жараткан Аллахыбыз айтып атат: өзүн Роббисин, мени тааныгандан кийин, мага кулдук ургандан кийин эле кимге кулдук уруш керек десе, ата энесине кулдук уруу деп атат да. Кулдук уруу ата энеге кандай болот десе, ошо ата эненин эмне дегенин айтып, эмне дегенин угуп, кыл дегенин кылып, кылба дегенин кылба жана алакан жайып: «Аллахым, ушул мени кичинекейимден ырайымына, мээримине өтөп чоңойткон ата энеме өзүңдүн ырайыңа бөлө» деп. Жана ушул көзүнүн, ошолор көзү тирүү кезинде ошолор колунан келишинче, мүмкүнчүлүктү жоготпой, саламын, мамилесин ордуна коюп. Бизде ушундай бир, мисалы үчүн, бир беш алты баласы болсо, ошо кичинекей баласы ата энесинин колунда калса эле, башкалары ага бир өзүнүн баласына карап, ата эне четте калып аткан учурлар да бар да. Эми кичинекей, ушул нерсе бизде ошо туура эмесчилик учурлар бар да. Ал ата эне кичинекей кичүү инисинде калабы? Жок, баардык балдары барып, ошо ата энесинин кабарын алып, эки жагын карап, кем кетишиктерин ордуна коюп, дуба кылып. Анан алардын батасын алса, анан өзүнө дагы тынчтык, ата энесине дагы бир береке. Жана буга эмне Кудай Таала убада кылып атат? Бул эгер пенде ушундай жакшынакай ата энесине жакшылык кылса, Кудай Таала буга эмнени убада кылып атат десе, бейишти убада кылып атат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: «Бейиш эненин таманынын алдында», — деди да. Дагы бир ошол ар бир үйдө бейишке бара турган бир жол бар, ал ата энеге кызмат кылып калды дейт. Мына эгер ошондой бир таалим тарбия болуп калса, келечек муундарыбызга, ошолорго бир туура бир маалымат ушу исламдан берилип калган болсо, албетте, балдар ошону туура кабыл алат. Себеби алар бүгүнкү күндө ушул маалыматтар жетпегендиктен, ордоруна убагында жаштайынан мектептен, садиктен жетпегендиктен, боштугун ошол бүгүнкү күндө интернет жана башка нерселерден маалымат алып туруп эле ата эне калып калып атат. Ал баягы өзүнүн гана тилекке каршы. Эми бул маселени жанагындай жол менен чечсе, Кудай Таала ийгилигин берет. Ата эне калып калмак, калып калат дегенде, чындыгында биз деле бала кезде беш алты бала боло турган болсо, ата эненин мээрим бирдей да, бирок кандай бир себептер менен бир бала көңүл бурбашы мүмкүн да жашоодочу. Ошол сыяктуу эле тескеринче, ата эне каарып калган мезгилде балдардын дагы кээ бирлери көңүл буруп, кээ бурбай калат экен да. Бул эми баягы жашоонун айынан, жашоо, тиричилик дегендей, алек болуп. Бирок ал ата энесин жаман көрбөйт, кадимкидей эле ай сайын же болбосо жума сайын барып ал акыбалын сурап турат. Бирок бул кээде карыган ата эне үчүн, мындай айтканда, жетишсиз болуп калат экен да, өтө жетишсиз болуп калат. Ошон үчүн баягы тилекке каршы андай кылбагандар да көп жана айтып өтпөдүкпү. Мисалы үчүн, жаш кезде ата эне өзүнүн каражанын өзү бага алат, өзү тамагын жасап, кийимин кийип, акча табышы мүмкүн. Бирок тилекке каршы карылык деген бул айтып келбейт да, жашоодо айтып келбейт. Карылык менен кошо деген толтура деген оорулар келет экен, ден соолук кетет экен. Ошондой мезгилде көбүрөөк мындай балдардын көңүл бурушу өтө зарыл экен да. Анан бул Куранда ошондой баягы ооруп калган мезгилде эми баягы атайлап, кээ бир түшүнбөгөндөргө атайлап кылып аткандай көрүнөт атпайбы. Ата энеси атайлап ошондой амал көрсөткөндөй сезилет, бирок чындыгында ал андай эмес да, оор айтып келбейт. Анан ошондой болгон мезгилде ата энелерге жакшы мамиледе болуш керек. Анан жана Куранда айтпайбы, өзгөчө ата энелер каарып калган мезгилде жакшы мамиледе болуу керек да. Жанакы баягы отура берчи, жата берчи, эмне ишиң бар, кечке эле айта бересиңби деп, мен 50гө чыктым, 60ка чыктым, эмне үйрөтөсүң деген сыяктуу сөздөр айтпастан, ошо кандай көп сүйлөп калышы мүмкүн, көбүрөөк ооруп калышы мүмкүн, жатып калышы мүмкүн, кандай болсо дагы бир жакшы мамиледе болуп, ага көңүл бурушубуз керек экен да деп те калтырам. Аллах Таалам ыраазы болгон болсун, баарыңыздардан жакшы сөздөрдү айттыңыздар. Менин оюмча, ойлойм, ушул бизди көргөн телекөрүүчүлөр өздөрүнө керек жана зарыл болгон аз болсо дагы маалыматты жеткиздик да. Аллах Таала эми ушул биз сиздер айткан аят хадистерге, осуят насаатыңыздарга Аллах Таалам береке берип, биздин жаштарыбыз ушул сөздөрдөн таасир алып, ата энелерибизди сыйлап, урматтап, ордуна коюп, эки дүйнөдө бир мындай бактылуулукка жеткенге Аллах Таалам насип кылган болсун. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ата эне жөнүндө сөз кылдык. Ушундай орозо айында дагы Аллах Таалам бизге ата энебизге сыйлап, ата энеге жакшылык кылууга кандай бир чоң мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берет. Андыктан баарыбыз ушул орозо айында ата энелерибизди сыйлап, эгерде өтүп кеткен болгон болсо, аларга сооптору жете турган иштерди кылганга Аллах Таалам баарыбызды насип кылган болсун. Кийинки берүүдөн жолукканча саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.